Жарандардын турак жай көйгөйүн чечүү үчүн 2015-жылдан тарта мамлекеттик ипотекалык компаниясы иштей баштаган. Алгач мамлекеттик кызматкерлер үчүн жергиликтүү турак жай 2015-2020 программасы кабыл алынып, долбоорду ишке ашырууга 3 миллиард сомдон ашык каражат бөлүнгөн. Ипотекалык насыя алгач 12-14% менен берилген. Ал эми былтыр мамлекеттик ипотекалык компанияга казнадан 5 миллиарддан ашык акча которулуп, Менин үйүм 2021-2026 жаңы программасы ишке киргизилген. Анда мамлекеттик кызматкерлер үчүн ипотекалык чен 4%га төмөндөтүлгөн. Ал эми буга чейин алган жарандардын дагы насыясы 4%га төмөндөй тургандыгы айтылган. Мамлекеттик ипотекалык компания быйылкы жылы ушул ипотекалык насыя берүүнүн экинчи фазасын баштаганы турат. Менин үйүм 2020-2026 программасы буюрса жакынкы күндөрдө кол коюлуп калса күчүнө кирет. Ал программанын шартына ылайык Кыргызстандын жарандарына 4%дан ипотекалык насыя бере баштайбыз. Жана калкка бир топ эле жеңилдиктер каралган. Бул албетте реалдуу программа, анткени бул программанын үстүндө бир канча ай ичинде атайын адистер иштеп, бүт баарын эсептеп чыгышып, анан ушул программаны жазып чыгышты. Мамлекет башчы бизге ушундай тапшырма койгон. Мурунку ипотекалык компаниядан мурдагы насыя алгандардын пайыздык өлчөмү дагы 4%га түшүрүлгүлө деген тапшырма берген. Учурда биз партнер банктар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Сүйлөшүүлөр дээрлик аяктап калды. Ошол партнер банктардын маржасы алынып калса, алардын дагы жылдык пайыздык чени 4%га түшөт. Былтыр бизге мамлекеттик ипотекадан үй алган жарандар ченемдик пайыздары төмөндөй жатканын айтып кайрылган эле. Айрымдары Керемет банктын социалдык ипотека турак жай программасын алса, башкалары Кыргызстан коммерциялык банктан алышкан. Маселе бүгүнкү күнгө чейин чечилбегендиктен кайрадан Кыргыз Тосун редакциясына келишти. Биздин талаптарыбыз ГИКтен буга чейинки кылган иш аракеттерин мындан бир жыл мурун айтып, азыркы учурда 4% менен берилип жатат. Бирок ошого байланыштуу мурунку алган 2015-2020 жеткиликтүү турак жай программасы менен алган жарандардын пайыздары ошо 2% түшкөндөн кийин дагы барысын 4%га түшүрүп беребиз дешкен. Бирок ушул күнгө чейин 4%га түшө элек. Азыркы учурда 6-7-5% менен алган төлөп аткан жарандар бар. Эмне үчүн баарыныкы 4%га деп айда 5,5 өзү айтып кеткен, өзү белгилеп кеткендей кылып түшүргөн жок. Биз ошону дагы бүгүнкү күндө кайтадан ошо газет аркылуу бүтүн Кыргыз элине жеткизүүгө аракет кылып жатабыз. Жана ошондой эле биздин ушул коомдук бирикменин жарандардын ичинен дагы жарандардын көйгөйү өтө эле көп. ГИКке барса, мамлекеттик ипотека компанияга барса, аякта башканы айтат, банкка барса башканы айтып, орто жерден жарандарыбыз дагы бир топко кыйналып жүрүшөт. Аида Бейшеналиевна канча 2 жылдан бери убада берип келатат. Ооба, баарыңыздардыкы 4%га түшөт деп, андан бери түшө элек. Биз канча жолу митингге чыктык, таламыбызды талаштык, кичине ордунан жылды маселебиз. Бирок алалбай жүргөндөр дагы эле алалбайт. Мен болсо эмне үчүн социалдык неравенство болуш керек да, 10% менен эмне үчүн 4%ке түшүрүп бере албайсыздар? Мен 2019-жылы Керемет банктын социалдык ипотека программасы менен ошо ипотека алганмын. Бир эле менден башка дагы 1,5 миңдей бюджеттик кызматкерлер алышкан да ушул ипотеканы. Биздики 4%ке түшүрүп, же болбосо ГИК өткөрүп берсин деп атабыз да. Ошол боюнча жакшы болмок. 2018-жылы апрель айында Кыргызстан банктан ипотека квартира алгам. Управляющийге бир нече жолу кирип сурангам. Эмне себептен 4%га түшүрбөй жатасыңар десе, биз анда банкрот болобуз деп жооп берди да. Эмне үчүн биз 4%ге эл катары пайызыбыз 4%га түшпөйт деп наразы болуп атабыз да. Анан алар болсо анда Айыл банкка кайрылгыла, рефинансирование кылып, силердикин түшүрүп берсин десе, Айыл банкта биз деле түшүрө албайбыз деп жооп берди да. Жарандардын кайрылуусун уккан соң мамлекеттик ипотекалык компаниясынын пресс катчысы Жылдыз Бекбаевага кайрылганыбызда бул боюнча жооп берүүдөн баш тартты. Учурда ипотекалык компаниянын иштегенине ичи чыкпагандар да карбын. Ага карабай учурда мамлекеттик ипотекалык компаниядан үй алам дегендердин саны 45 миңден ашты.